Урматтуу жамаат, арабызда намазга жаңы келген бар, эски келип жүргөндөр бар. Эч качан, эч качан, эч качан мен намаз окуп, Кудайдан кечирим сурасам, Кудай Таалам адамдардын акысына кирген күнөөмдү кечирет деп үмүт кылбаңыздар. Адамдардын акысыны Кудайдын өзү кечире албайт. Адамдардын акысыны сиздин 1000 жылдык намазыңыз, 1000 жылдык орозоңуз, триллион жолу ажылыкка барсаңыз дагы кечирилбейт. Ушуну эстен чыгарбайлы, урматтуу жамаат. Кудай үчүн айта турган сөзүм мен сиздерге. Кээ бир туугандар өзүн алдайт. Арамдан акчаны табам дейт дагы, табып туруп, кайрымдуулукка жумшап койсом, адал болуп калат дейт. Андай болбойт эч качан. Намазды беш маал окуп коюп, сакал коюп койсом, сүннөт кийип койсом, мен күнөөлөрүм кечирилет деп ойлойт. Андай болбойт. Адамдын акысын адам кечирмейинче, Кудай эч.